Бүгүн 7-июнь ишемби күнү. Улуттук футбол академияда аар дем алыш күндөрүн бир жумадан бери күтүп келишет. Жок, эс алуу үчүн эмес. Бул күндөрү оюн талааларында кызуу футболдук беттештер орун алат. Анда улуттук футбол академиясынын ар кайсы курактагы командалары өлкө чемпионатындагы кезектеги беттештерин өткөрүшөт. Бүгүн да ошондой. Кезектеги атаандаштар Дордой командалары. Академиянын ачылышы өткөн жылы октябрь айында орун алып, андан бери командалар куралып, ар түрдүү мелдештерге катышып келүүдө. Футбол академиясына оюнчуларды тандоо өлкө боюнча жүргүзүлүп, аларды ар бир оюн сайын дыкат карап турабыз дейт академиянын башкы скауту Адлет Усенов. Азыркы учурда бизде улуттук футбол академиясында балдар футбол лигасында 4 команда катышат. 2010, 2011, 2012, 2013 жылкы балдар. Бул балдарыбыздар бир жаш чоң балдар менен катышат. Мисалы үчүн 2012-лер, 2011-лердин арасында ойноп атат. Азыркы учурда ушул Дордой командасы менен таймаш атабыз. Эмне себептен бир жаш улуулар менен ойноп атат? Анткени мындай конкуренция керек болуп атат. Самая конкурентная среда, да. Бул жакта күчтүүлөр менен ойноп, ошентип уже өскөнгө жакшы условия да булчу балдарга. Жалпы Кыргызстандын ичинен чогултуп алдык ушул сезон башталганга чейин. Бирок ушул командаларыбызда постоянно эле ротация болот да. То есть бир эле команданы чогултуп алып эле ошону эле өстүрүштө эмес максат. Максат ушинтип башка балдарды табып, мындай ротацияга туура келгендер развитиясына караганыбызда булар бүгүн өсүп, мындай развитиялары разный болот да. Ошон үчүн азыркы учурда мына ушул балдар ойноп жатат. Кыздарыбыз бар, Ю-17 курама командабыз түзөт. Бул кыздар Кыргыз Республикасынын ошол жогорку лигасында ойнойт, Элбирс командасы болуп. Ал жакта башкы машыктыруучубуз уже Испаниядан келген адис Антонио Месса. Эмне себептен ушундай чет өлкөдөн келген машыктыруучуларды чагып атканыбыз, биз мындайча айтканда ошол Европанын бир аз системасын, методикасын бизге алып келип, бизге ошол биздин машыктыруучуларга көрсөтүп, эң негизги максат улуттук футбол академиясынын бул жакта мындай кички мезгилден балдарды ушундай өстүрүп, курама командабызга даярдаш үчүн да. Биринчи этап биздин мисалы үчүн гол кирди. Бизде мисалы үчүн эң биринчи этап балдардын бул жакта эң биринчи мындай серьезный проверка бул ушундай Ю-17ге чейин жеткенде да, балдар ошо 16-17 жашка чейин жеткенде уже мындай Азиянын ичинде АФК, КАФА, отборочные игры Азии башталып, ошол жактан эң серьезный проверка болот да. Негизги ошол улуттук футбол академиянын максаты ошол Ю-17ге балдарды даярдоо да. Смена поколения керек да. Ушул негизги максат улуттук футбол академиясы ошол биздин башкы курама командабызга ошол балдарды мындайча айтканда даярдап бериш да. Бүгүн 14 жашка чейинки команданын маанайы абдан сонун болуп турат. Алар оюндун соңку мүнөтүндө Дордойдон жеңишти илип кетишти. Экинчи кругтун биринчи туру ойнодубуз. Дордой 1-0 утуп аткан биринчисинен. Анан кийин экинчи таймда биз 1 голду киргиздик, 1-1 болуп. Экинчини кайра киргизгенбиз. Дордой кайра киргизе алды, андан кийин акыркы минуттарда штрафной болуп калды. Анан кийин мен алып вратарь кичинекей экенин көрүп тепкем. Анан гол кирген. Экинчи местада келип атабыз. 4-чүдө болчук, бирок 2 өттүк азыр. Чемпион болобуз иншалла. Улуттук курама командасына ойногом келет. Анан Барселонада Балдеге окшоп. Мен академияга кыштан келгем. Биз академияга жатабыз, башка жакта окуйбуз. Биякта академия жакшы, сонун, тамактар жакшы, тренировкалар күчтүү. Бүгүн 3-2 Дордойду уттук. Оюн күчтүү болду. Улуттук курамада ойногом келет. Чемпионат мирага чыгарып. Мен академияда кыштан бери тренерлер жакшы, тренировкалар күчтүү. Азыр биз ДФЛ турнирде катышып атабыз. Бүгүн Дордойду 2-1 утуп кеттик. Мен нападающий болуп ойнойм, капитанмын. Тренерлер күчтүүрөөк бул жерде. Баары профессионалдыраак. Бул жер жакшы да. Европага чыгып, жакшы ойноп, ошол жакта ойногом келет. Адлет Керимбек уулу, Мукай Жумадилов, Кыргыз Спорт ТВ.